Кыргыз эли тили, маданияты, тарыхы менен башкалардан айырмаланып турат. Бир элден калыптанып, кылымдан кылымга жашоосун улантуусуна эне тилдин да мааниси чоң эмеспи? Көптөгөн окумуштуулар айтып келгенде, кыргыз тили сөзгө бай. Бирок убакыттын өтүшү менен жаңы сөздөр пайда болуп, фразеологизмдер жана адабий сөздөр унут да калып бараткансыйт. Балдар, биз жакында спектакль коюшубуз керек экен. Башка арман кылып кимди кылайлы? Кылым жакшы аткарат. Кылым? Туура. Атка жеңил тайгачак эмеспи кылым? Эмне? Атка жеңил тайгачак дейсиңби? Атка жеңил тайгачак деген фразеологизмдин мааниси, түшүндүрмөсү бул шайдоот дегенди билдирет. Шайдоот деген мындайча айтканда ошол ар ишке жумшаба, бат, ылдам аткарган, ар кайсы учурда дароо тезинен жасай билген ыкчам шамдагай балдарды айтат да. Бул ошол улуу Манас эпосунда да кездешет. Тагыраагы ошол сыргак, кырк жороонун бириси сыргакка тиешелүү атка жеңил тайга чак ар ишти кылат дароо бат деп да айтсак болот. Андан сырткары ошол түз маанисин ала турган болсок, атка жеңил, атка жеңил турат минген адам, а тайга болсо чак, дароо улдам мине койгон чак келет деген сөздү түшүндүрөт. Түз мааниси бул ал эми өтмө мааниси, ошол биздин жашообузда шамдагай, ыкчам, шайдоот жүргөн балдарды айтат, эркек балдарды. Учурда өлкөдө кыргыз тилинде сүйлөгөндөрдүн көптүгүнө карабай башка тилдердин таасири тийип жатканы белгилүү. Анткени айрыкча жаштар күнүмдүк жашоодо колдонулган сөздөрдү башка тилдеги сөздөргө алмаштырып колдонуп келебиз. Мисалы, атка жеңил тайга чак деген фразеологизмдин маанисин көпчүлүк чечмелей бербейт. Анын ордуна шустрый сөзүн колдонуп алганбыз. Азыркы учурда ошол тайга, атка жеңил тайга чак деген фразеологизмдин мааниси көпчүлүгү түшүнбөй эле, анан кийин мындай балдар арасын, балдарды топтоп алып, кимдир бирөө бир жака жумшабаса, сен жеңилсиң го, нары бери бүтүрө салганы бир чуркайып атган кичинекейсиң го, шыпылдаксың го, бар шыпылдап бара кой дегендей ишарат калтырышат да кээ бирлер. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил. Тукумуңда, тууруңда жоголот бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың. Колу бутсуз мунжуга тоголок бир, деп акын журналист Шайлообек Дүйшаев айткандай, тилибизди жоготконубуз, тарыхыбызды жоготконубуз. Ошондуктан анын өнүгүшүнө салым кошуп, таза кыргызча сүйлөйлү. Айнура Абдиназар кызы, Илимбек Эмилбек уулу, Таңнуру программасы.